Ошто жаза мөөнөтүн сыртта же болбосо пробация кардары катары өтөп жаткан 10 адамга электрондук билерик тагылды. Ал жарандын кайсы аймакта жүргөнү жөнүндө маалымат берип турат. Максаты аларды туруктуу көзөмөлгө алуу. Долбоор пилоттук негизде болуп, 1 ай сыноо мөөнөтү жүргүзүлөт. Мыйзамда мындай талап бар, пробация кардары ошол шаарда, мисалы үчүн Ош шаарында катталса, Ош шаарынын чегинен чыкпаш керек. Кара Суга барбаш керек, Араванга, Ноокатка барбаш керек да. Же болбосо кандайдыр бир мекемеге кирбесин деген дагы сот ошондой бир талап коюшу мүмкүн, милдет коюшу мүмкүн. Ошол милдеттерди аткаруу биз үчүн кыйынчылык жаратып келген да. Анткени бизде жылына 20 миңден ашык кардарды биз аркылуу өтүшөт да. Бизде болгону республика боюнча 200дөн ашык эле кызматкерибиз бар. Анан ар бирин жүрө албайт да. Ошон үчүн биз ошондой азыркы заманбап технологияларды колдонуп, аны азыр колуна таккандан кийин 24 саатта анын кай жерде жүргөнүн көрүүгө бизде мүмкүнчүлүк болот да. Билерик кадимки акылдуу саат сыяктуу иштейт. Көрүнүшү да ошондой. Айыпталуучу аны өз алдынча чече албайт. Болгону кубаттап турат. Сууга түшүп, кадимки жумуштарды жасап жүрө берет. Эгерде кубат өчүп, же кыркып алып салуу аракеттери болсо, бирдиктүү базага билдирүү келет. Дене бойдо көп аралык убакта тагынып, өзүнүн жумуштарын кылып жүрө салат да. Эгерде буну чечүү аракети болсо, бул мониторинг Бишкекте бизде чоң мониторинг борбору бар. Ал мониторинг борборуна бүгүнкү күндө азыркы учурда да нөмөттө кызматкер отурат. Ага белги берилет. Белги берилгенде тиешелүү Ош кызматкери менен биргеликте өз чараларын иштеп баштайт да. Байкоого алынган жарандар аны кадимки аксессуар сыяктуу эле экендигин айтышты. Сааттай эле колдонуп, мыйзамды сыйлайбыз дешет. Бул кыйынчылык туудурбайт. Лично мен саат тагып жүрөм постоянно. Эми ушу саат ордуна эле турат. Оңгайсыз эмес. Саат такып жүрөбүз эми. Ушу 2 жумада биз эмнеге көзөмөлдө отуруп турабыз. Кол коюп, ушу отпечатка алып. Кудай буюрса мана 8 ай мөөнөт калды. Ооба, ушу эмне болуп чыгып кетем, Кудай кааласа. Эми ошоңго биз законду сийлейбиз эми. Ошо урмат кылабыз, эми эмне десе ошону кылабыз. Электрондук билерик жасалган кылмыштарга карата тагылат жана жаза мөөнөтү бүткөн соң алынат. Коюлган айыпка жараша айрымдарынын уюлдук телефонуна тиркеме орнотулду. Ал аркылуу белгиленген мөөнөттө жүзүн идентификациядан өткөрүшөт. Кандайдыр бир убакытта ага билдирүү келип түшөт, идентификациядан өтүңүз деген. Жана кадимки эле Face ID сыяктуу да. Ошол аркылуу ал бизге улам ар бир билдирүү келип түшкөн сайын ошо идентификациядан өтүп туруш керек. Телефон таштаганга анын акысы жок. Ошо телефон дайыма жанында жүрүш керек да. Электрондук байкоо долбоорунун негизги артыкчылыктарынын бири үй бүлөлүк зомбулукка каршы күрөшүүдөгү натыйжалуулук. Система айыпталуучулардын айрым адамдарга же аймактарга жакындоо радиусун чектеп, жабыр тарткандарга кошумча коргоону камсыздай алат. 1 ай убакытта сизди сырттан көзөмөлдөө жүрүшөт. Сыймык Марат уулу, Бектур Калбек уулу, ЛТР, Ош шаары.